Бир этаж үйдү бүтүрүп, тапшырып чыгып кетип атабыз. Азыр сиздерге кыска нуска айтып түшүндүрөм. Азыр мен крышадамын, тамашадамын. Так, узун туурасы бул үйдүн сырттан сыртка саналат бизде. 10 60, 10 60, 112 квадрат. Бир квадратты 15 000 сомдон салып беребиз. Ага эмне кирет? Подушка, фундамент, дубал, таштамай таштай ылай басып и крышасын жаап беребиз. Стройматериал, уста акы, тамак ашы бүтүшү, квадраты 15 000 сомдон болот. Бул үч областка: Манас шаары, Жалал Абад областы, Ош областы и Баткен областы. Эгерде биздин иш көңүлгө жакса, уста керек болсо, үй салыш, курулуш иштерин кылыш керек болсо, биз бүтүшүгө алабыз, стройматериал өзүбүздөн деп. Зона кылып туруп, ценаны тактап туруп, Манас шаары иште керегине 1000 сом которосуздар, алыс жерге 2000 сом. Барып көрүп, баалашып, баа алганда ошо 1000 сом, 2000 сомду кошуп коесуздар. Баа алгандан кийин 25 күн, бир айда ишиңиздерди баштайбыз. Сезондо узагы менен 1,5 айда, себеп дегенде сезондо очередь болуп кетет. Мага звонок кылгандардын 70% срочно дейт, срочно болбой калат. Уштугандар, каналга подписаться болобуз, лайк басабыз, суроолор болсо беребиз. Саман салып себеби ылай баскандан кийин эртеси эле крышаны башташ керек болуп калды. Ошон үчүн бетине саман салып, себеп дегенде саман сууну өзүнө тартып алып, тезирээк кургайт. 7 сантиметр басып бердик калыңдыгы ылайды. Так, стойкалар таштамайдан болгон, 6га 14, көрүп турасыздар. Стропила 4,5га, бул жагы 12, рейка 6га 2,5. Тиникенин цветин өзүңүздөр тандап бересиздер, бизде сегиз түрү бар Манас шаарында жана Ош шаарындачы. А эгерде черепица десеңиздер, черепица кичине кымбатыраак болуп калат. Ошондо черепицанын ценасын кошобуз, где-то бир 20-30 миң, 40 миң ойноп калышы мүмкүн. Уштугандар, суроолор болсо, экран алдында телефон номери бар, ошого кайрыла бересиздер. Биз азыр Ош шаарындабыз, Кенсайда.